Shu yerga mana suvlarimiz klientlarga bekor bo'lyapti. Любой klientga bekor? Любой, hammasiga. Hammasiga, savdo qilganga. Agar bizdan xarid qilishadi va бесплатно shu suvni olishlari mumkin. Ha, мындай суулар бекер? Ha. Бепул? Bepul. Так, Асал, булар 990 рубльден баштап. Ооба. Булар Размерлери барбы? Ооба, бүт размерлери бар. Булар негизи 3500 турат, булар баарычы. Акция менен булар 3 күн ушундай 990 рубльден болот да. 3 күн? Ооба. Пятница, бүгүндөн, а? Бүгүндөн. Пятница, 3 күн. Суббота, воскресеньега Ооба, чейин. Негизи 3500 турат булардын 33 баарычы. 500дөн турат. Негизи сен өткөн күздө өзбек тилинде сүйлөп чыктың эле. Бүгүн кандай тилде, канча тил билесиң негизи? Алты тил билем. Алты тил билесиңби? Бүгүн ондо көз кыргыз тилинде алып барбайлыбы? Мейли. А? Болот. Кыргыз тилинде алып барып, бир кенен тааныштырайлы. Ошентели. Мекендештер да бир баа берсинчи, кандай сүйлөйт экен кыргыз тилинде. Өзбек тилинде көрүп жүрдү да сен буга чейинчи ушул магазинде. Мейли, ошентели анда. Анда баштайлы. Ассаламу алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Метро Текстильщиктин бешинчи выходунан чыкканыңыздарда, мына адамдар чыгып атат. Бешинчи выходунан чыкканыңыздарда бул жерде кыргыз дүкөнү ачылды. Карга Москва деген. Азыр толук маалыматты ичкериге кирип беребиз. Өтө сонун арзандатуулар, мыкты сапаттагы кийимдер келиптир. Ошо бешинчи выходдон чыгып эле бир 20 метрдей басканыңыздарда мурунку KFC бар, мына Ростис деп жазып койгон, мына көрүп атасыздар. Ушунун жанындагы эшиктен киресиздер. Ушул эшиктен киресиздер, мына 20 метр эле бешинчи выходдон чыгып. Бул жака киргениңиздерде бул жерде мына Карга Москва деп, одежда деп жазып койгон. Мужской одежда, Карга Москва. Толук маалыматты ичкери кылып беребиз. Урматтуу мекендештер, Карга дүкөнүнө киргениңиздер эле өтө сонун бир мыкты деңгээлдеги кийимдер келиптир жана акциялар башталыптыр. Толук маалыматты мына карындашым экөөбүз берели. Бүгүнкү кызматта Асал карындашым экөөбүз мына кыргыз тилинде беребиз. Бул карындашыбыз өзү өзбечка, бирок алты тилде дагы эң эркин сүйлөгөн айымдардын бири. Кеттик, анда баштадык. Эл менен амандашып баштайбыз. Как раз бизде 3 күндүк акция болуп жатат. Бизде көрсөңүздөр, 3500 обувьтарыбыз скидка менен 990 рубльден болуп атат. 3 күн акция жетет. Ага чейин мен силерге башкаларды көргөзүп кетейин, обзор кылып. Ага чейин көрүңүздөр видеону. Футболкаларга келсек, этно футболкалар, булардын баасы 1800дөн болуп турат негизичи. Азыр акция менен эки футболка алсаңыз, сиз аны 2500гө алышыңыз мүмкүн. А мурун 3600дөн болгон, а? Ооба. Экөө? Экөө. Азыр 2500дөн. Ушуну эки дос келиптир деле бир төлөп алса болобу? Ооба, албетте. Жана калса бул жакта бар, көрсөңүздөр болот. Бул жакта ар кандай расцветкалары бар. Булар дагы акцияда бар. Размерлери бар? Бар. Булар остаток эмес? Жок, бар, размери бар. Жана калса түрлөрү ар кандай. Өтө сонун. Эми джинсылар. Булдар жаңы келди булар. Ооба, булардын бүт баары бар. Мисалы үчүн Зара, американка, бананка. Көрсөңүздөр болот. Булардын да бүт размерлери бар. Ай, сапаттагы кийимдер, шымдар. Ооба, качествосу жакшы и Жакшы. мындай свободный турган джинсалар. Көргөзө кетсем, булардын бүт размери бар, жана калса бүт түрлөрү. Бул ушундай свободный джинсалар. Мындай джинсалар бар экен, мекендештер. Мында размерлери өтө көп экен. Жана калса түрлөрү дагы көп экен. Кыскасы, шымдын түрлөрү көп экен. Спортивкалар Жана булар, калса ветровкалар. Adidas, Gucci, Nike и Li-Ning. Сиз кийип турган этнолор? Ооба, ушулар. Мына булар дагы бар, ар кандай размери бар и расцветкалары. Көрсөңүздөр болот. Кыргыз этнолору бул. Азыр ушу мода болуп атат, мекендештер. Булар дагы атайын образ кылып коюптур, а, Образ, буларды? ооба. Жада калса мындай рубашкалар көрсө кетсем, ар кандай расцветкалары бар, кара, жашыл. Рубашкалардын түрлөрү, кепкалар, түрлөрү, панамалар. Кепкалар, панамалар бар. Азыркы сезонго. Азыр өтө ысып атат, анан мындай азыр этнолор дагы мода болуп атат азыр, Ооба, а? булардын да бүт расцветкасы бар. Мында көрсөтүп коелу. Мындай. Мекендештер, ушундай азыр мода болуп аткан чагы Москвада айрыкча. Көптөгөн мекендештерибиз кийип азыр өтө трендте булар. Бунун дагы размерлери көп. Бүт размерлери бар. Түрлөрү дагы көп. Тандоолору кыскасы көп, келсеңиздер болот. Жана калса футболкаларга келсек. А, футболкалар бар. Анатомия футболкалар. Булар. Булардын да бүт размерлери бар. Жана бүт расцветкалары. Ушундай болгон. Буларда тандоолор көп. Бул холодок деген, а, булар, а? Холодок терлетпейт, салкын кармайт. Мында размерлери бар экен, мекендештер. Келсеңиздер болот. Футболканын негизи түрлөрү көп экен. Жана калса ушундай двойкаларыбыз дагы Li-Ning Двойкалар бар. фирмасынан. Булардын баары 4900дөн башталат. Мынтип алып көрсөңүздөр болот. Li-Ning окшойт, а? Ооба, Li-Ning. Ар кандай Таза расцветкасы. кийимдер экен. Ак, кара, жана ал синий. И жана мындай болсо, ушундай двойкаларыбыз да бар. Булардын да расцветкасы. И размерлери. Демек, ушул бут кийимдер 990 рубльден башталды. Ооба, акция 3 күн болот. Негизи булардын баасы өзү 3500дөн 4000ге чейин болот, а 3 күн акцияда ушуну 990 рубль алышыңыз мүмкүн болот. Ушу эки ряд, э? Эки ряд болот. Эки ряд гана, нарагы бөлөк цена. Ооба, булар башка. Ушундайлар варианты бар, качество өтө жакшы. Мунун размерлери барбы? Бүт размерлери бар. Мекендештер ойлошу мүмкүн да, баягы 44, 45лер калып, анан эле ушундай коюп койдубу. Жок, бүт размерлери бар, ооба. Баардык размерлери бар. Ооба. Мыкты сапаттагы 3000ден 5000ге чейин болгон кроссовкалар мына 990 рубльден болуп атат. Жетишип калыңыздар, болгону 3 күн экен: жума күнү, суббота күнү, жекшемби күнү, 3 күн болот экен. Андыктан шашылып жетишип калыңыздар. Эми бул жагын өтсөк. Бул Ли-Нинг кроссовкаларыбыз, булардын да бүт размерлери бар, ушундай вариант, бүт расцветкалары. Булар жаңы поступление бизде, мына ушундайлар. Жата калса, Ли-Нинг, Найк, Адидас, бүт бренддин обувьтары бар. Жана калса, классика, полуклассика, мындай лоферлер. Мунун ар түрү бар: кара, серый, кожа. Булардын бүт размерлери бар, көрсөңүздөр болот. Мыкты сапаттагы. Жата калса, мына ушундай кожаный. Оригинал бут кийимдер. Ооба, мына. Түрлөрү көп экен. Жордан. Размерлери дагы көп экен. Булардын дагы бүт размерлери, жана алса, цветтери: жашыл, кызыл и Лакоста. Жана алса, булардын бүт баарынын размерлери бар. Найк ушундай дагы эко. Бул жерде, демек, тандоо көп. Тандоо, ооба, выбор көп, 100дөн ашык. Келсеңиздер, кенен алып кетесиздер. Эми мына футболкаларга токтолсок. Этно футболкалар, жаңы футболкалар старт жактарда өтө көп экен. Мына мен кийип турган футболкалар, мына ошол футболкалар. Булардын да бүт размерлери бар. Размерлери бар экен, а түрлөрү дагы көп экен. Жанагы мына ушундай көрсөтүп кетейин. Булардын бүт түстөрү бар: ак, кара, жана калса, бүт размерлери. Ли-Нинг футболкалар да бар жада калса бизде. Буларбы? Ооба, футболка, кепка. Ли-Нинг футболкалар. Кийим, жанагы двойкалар. Мына бул только Ли-Нинг футболкалары. Андай. Булардын да бүт баары размери бар. Ли-Нинг оригинал экен, мекендештер, келсеңиздер болот. Бул жакта дагы, бул дагы Ли-Нинг. Ушундай футболкалар, булардын бүт баарынын расцветкалары жана размерлери мындай болгон. Эми мындаларга Бул жакта дагы көрсөтө кетейинчи. Бул жактары көрсөтүп окшойт. Бул да Ли-Нингдин таза футболкалары, баягы таза оригинал футболка издеп жүргөндөр келсеңиздер болот. Эми буларга өтсөк. Батниктер. Булардын дагы бүт расцветкалары: Гуччи, Барбари, жана калса, башка брендтердин кийимдери. Алып көрсөтсөм, булардын бүт размерлери бар. Мынакей Барбари. Образ да кылып койсуңар, э? Ооба, образ, бул классика. Анан бут кийимден бери образ кылып коюптур. Анан барсеткалар дагы бар экен бул жакта, барсеткалар, сумкалар. Бүт бренд. Бул сумкалар залга бара тургандар үчүн болот. Залга бара турган. Залга салууга. Документтерди салып жүргөнгө мына барсеткалар. Ар кандай барсеткалар бар. Ооба, мыналар дагы мода болуп атат, мекендештер. Ветровкалар, э, ветровканын түрдүү түстөрү бар экен. Мына ушулар дагы азыр Москвада тренд болуп, мода болуп атат. Мында размерлери, түстөрү, тапсаңыздар болот. Так, бул жакта ич кийимдер, носкилер, кепкалар көп экен, э, ремендер, тандоолор көп экен. Этно футбол, азыр мына этно кепкалар мода болуп атат. Кепкалардын дагы Ли-Нинг кепкасы, бүт фирмалардын кепкалары бар. Оригинал кепкалар дагы, Ли-Нингдер дагы бар экен. Түрлөрү өтө көп. Түрлөрү, түстөрү, ремендер, носкилер, баардыгын комплект кийинип келсеңиздер болот экен, буттан баштап башка чейин. Панамкалар еще дагы. Мындай панамалар бар экен, сумкалар бар экен, сумканын чоңдору бар экен андай. Мындай оригиналдуу футболкалар бар экен дагы. Ооба. Бул жакта дагы. Мынакей мындай расцветкалар менен. Кыскасы, бул жерде тандоолор өтө көп экен. Келип кийинип көрсөңүздөр болот. Носкиден баштап курткага чейин тапсаңыздар болот. Сумкалар деги эле көп тандоолорду ушул жерден таап кетсеңиздер болот. Эки дос келип дагы, ошо бир бааны экөөңүздөр бөлүп деле эки футболка алып кетсеңиздер болот. Башында айтып өткөндөй эле, мисалы, мына 1800гө эки. 1800дөн эки футболка алсаңыздар болот. А бунун өзү баасы 2500 рубль. Андан Асал, ушуну бир өзбекче вариантта бир түшүндүрүп койсоң эми, а? Бизде баардык эле өзбек туугандар көрөт, кыргыз туугандар, деги эле мусулман мамлекеттин баардыгы көрөт да. Бир өзбекче тилинде дагы бир акция боюнча бир айта кетсең. Футболкаларыбыз, бул футболкаларыбыздын наркы 1800 рублдан болот. Эгер сиз ikkita olsangiz, aksiya bilan siz bu 2500ga olishingiz mumkin. Ikkita futbolka aslida 3600 bo'ladi. Siz buni aksiya bilan 3 kun ichida attiga ikkita futbolkani 2500ga olishingiz mumkin. Урматтуу мекендештер, мына өзбек тилинде дагы түшүндүрүп кетти. Барыңыздарды Карга Москва дүкөнүнөн күтөбүз. Бул жердин иштөө убактылары эртең мененки 10дон кечки 10го чейин дем алыссыз иштейт. Дагы бир жолу кайталап өтөлү: метро Текстильщики, бешинчи выходдон чыкканда бир 20 метрдей келгенсиңиздер эле Карга Москва деп көрүнүп турат. Адрестерди, телефон номерлерин экранга коюп койдум. Толук маалымат, түшүнбөгөн суроолор болсо, ошол жактан дагы алсаңыздар болот. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгаарда черныйдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Биз пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер: +7 936 264 19 95, +7 901 339 34 35. Авазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер.